Қарыз деген сөз бізде дагы қарыз айтылат араб тілінде қарыз. Қараба деген сөз негізі кесүү деген түшүндүрөт. Лугави манасы кесип салуу. Қаразту шей'а бил миқраз дейт. Қаразту шей'а бил миқраз дегени бир нерсени мен кайчы менен кестим деген сөз. Түшүнүңөрбү? Кийин карыз деген сөз ошол бирөөгө жардам катары бирдекени берүү. Бирдекени берип, ал нерсени ал иштетип, ордуна мисилди кайтарып бергенди карыз деп аталып калган. Бирөөгө бирдекени бересиң, ал аны пайдаланат, пайдалангандан кийин ордуга ошого мисилди кайтарып берсе, мына ошону карыз деп айтылат. Демек, карыз лугаттан эмне экен? Ал-миқраз, ал-қарасту шей бил-миқраз, карыз айкы деген манасы катаа, кесүү манасында, кесип саласы дегени. Ошон үчүн уламалар арабтардын сөзү бар. Ал-қарзу миқразул мухабба. Ал-қарз миқразул мухабба дейт арабтар. Карыз мухаббатты жоготот дейт. Мухаббатты кесип салат дейт. Бирөө менен жакшы дос болсоң, жакшы мамиледе болсоң, карыз алгандан кийин бузулат мамилең. Карыз алдың, бербей койду, сурасаң бербейт, барып душмандыкка айланат. Экөө бири-биринин душман болуп чыгат. Ошон үчүн карыздын манасы некен? Кесүү деген манасы бар. Ошон үчүн ал-карз некен? Миқразул мухабба, мухаббатты кесип салат. Ортодогу достукту кесип салат, жокко чыгарат десе болот. Ошондуктан карыз сооп иш, жакшы нерсе, бирок шарттардын негизинде. Бүгүн иншалла окуйсуңар, шарттардын негизинде алынса, анда жайыз болот. Эгер шарттар табылбаса, анда болбойт.